эпизоду Лондон, BBC. Саламатсыздарбы? Эл аралык жана спорт жаңылыктары менен тааныштырып, Алмаз Чороев. Сириянын өкмөтү жана оппозициясы ок атышпоо келишимин кабыл алып, ал ишемби күнү күчүнө кирет. Эми өлкөдө тынчтык орнойбу? Өмүр бою абакка кесилген бала. Египеттин расмилери 4 жаштагы баланын жазасы жаңылыш болгонун мойнунга алышты. Солгунда бараткан экономикасын жандантыш үчүн Австралия өлкөдө өндүрүлгөн уй этин Азия чөлкөмүнө чыгарууда. Орусия жана АКШ Сирияда ок чыгарууну токтотуу долбоорун жарыялашты. Талаптар аткарылса, келишим ишемби күнү түнкү саат 12:00 күчүнө кирмекчи. Буга чейин бир ай мурда орун алган сүйлөшүүлөр натыйжасыз жыйынтыкталган. Бирок бул жолу президент Путин келишимди колдоп, бул анын идеясы экенин айтып чыкты. Эми тынчтык орнойбу? Сирия оор абалда экенин эске салуунун кажети жок. Дамаск менен Хомстон демалышта болгон бомбалоодо 100 ашуун киши каза тапты. Бомбалоону биз жүргүздүк, дейт өзүн ислам мамлекети деп атаган топ. Ал ортодо Сириядагы чатактан Орусия менен АКШ колдогон тараптар ортосунда ок чыгарууну токтотуу келишими иштелип жатты. Президент Обама менен Путиндин телефондук баарлашуусунан кийин келишим жетишилгени белгилүү болду. Бир ай мурунку аракеттен майнап чыккан эмес. Орусия президент Асадтын күчтөрүнө абадан колдоо көрсөтүп, Сирия армиясынын түндүктөгү козголоңчуларга каршы чабуулуна катышты. Козголоңчулардын ичинен айрым топторду Америка колдоодо. Жаңы келишим боюнча куралдуу оппозициячыл топтор сириялык өкмөттүк күчтөргө каршы чабуулдарын токтотсо, сириялык жана орусиялык учактар да аларды бомбалоону токтотот. Убежден, что согласованные биз макулдашкан чаралар Сириядагы кризистик абалды өзгөртөт деп ишенем. Кан төгүүнү токтотуу мүмкүнчүлүгү бар. Сириялык атуулдарга гуманитардык жардам көрсөтүү да жеңилдейт, дейт президент Путин. Өкмөт курчоолорун жана чабуулдарын токтотуп, туткундарды бошотсо, келишимди кабыл алабыз, деп билдиришти Сириянын оппозициячыл топтору. Келишим келаткан демалыш күндөрү күчүнө кирет. Ал ислам мамлекети тобу менен Аль-Нусра фронтун камтыбайт. Бул топтордун Бириккен Улуттар Уюму террорчул деп таанып, аларга каршы аба чабуулдары улантылат. Түзөбөдө BBC эми күндүн башка жаңылыктарынын тизмеги. Фижиде өткөн демалыш күндөрү орун алган бороондон кийин алыскы аралдарга жардам жеткирилүүдө. Циклондун айынан 29 адам каза тапкан. Өлкөнүн расмийлери 8,5 000 киши дале эвакуация борборлорунда турганын айтып, тазалоо иштери бир нече айга созулат деп билдирди. Бириккен Улуттар Уюмунун баш катчысы Бан Ги Мун, Бурундинин президенти жана оппозиция 10 айга созулган салгылашууларды токтотуш үчүн сүйлөшүүлөргө макул болгонун билдирди. Президент Нкурунзиза 3-чү мөөнөткө барарын билдиргенден кийин демонстрацияларда кан төгүлүп, жүздөгөн тургундар каза тапкан. Ошондой эле Бан Ги Мун өлкөнүн президенти камакка алынган 2000 тургунду бошотот деп маалымдады. Изилдөөчүлөр акыркы 3000 жылдан бери деңиздеги суунун деңгээли тез көтөрүлүп жатканын аныкташты. Окумуштуулар биринчи жолу суунун деңгээлинин тарыхын изилдешкен. 20-чы кылымда суунун деңгээли болжолу менен 14 сантиметрге көтөрүлгөн. Ал эми 1993 жылдан кийин суунун деңгээли 30 сантиметрге көтөрүлгөнү айтылат. Египеттин расмийлери адам өлтүрдү деп соттолуп, өмүр бою абакка кесилген 4 жаштагы баланын жазасы жаңылыш болгонун моюнга алышты. Бала 2014 жылы орун алган кандуу демонстрацияга катышты деп шектелип, 115 киши менен чогуу соттолгон. Соттун өкүмү нааразылык акцияларга түрткү болуп, президент Аль-Сисинин алдындагы сот системасы сынга алынууда. Бул Ахмед Мансур, 4 жаштагы египеттик бала киши өлтүрүүдө күнөөлүү деп табылган. Ахмед Египеттин көп сынга алынган аскердик сотторунун курмандыгы. Ал үйүндө ойноп жүргөндө бул жерде сыртынан соттошкон. Бул Египеттин стандарты боюнча дагы акылга сыйбаган чуулгандуу окуя, дейт анын адвокаты. Албетте, баланын туулгандыгы жөнүндө күбөлүгү тапшырылган. Ошол кезде 2 жаштагы бала болчу. Биз Египеттин сот системасына ишенбейбиз. Мисалы, дагы бир иште көзү көрбөгөн сокур киши снайперсиң деп 3 жылга кесилген.
Ахметтин атасы Мансур жергиликтүү телеканал боюнча чыгып, баласын боорна кыскан бойдон элге кайрылуу жасады. 2 жыл мурун полиция анын уулун алып кетүү үчүн келгенде, ал каршылык көрсөткөн. Уулунун ордуна Мансурду алып кетип, 4 ай кармашкан. Мен эч кимди капа кылгым келбейт, дейт Мансур. Мен туура эмес эч нерсе жасаган эмесмин. Алар менин баламды алып кетебиз, дейт. Эч кимге бербейм. Кудай колдой көр мени, дейт Ахметтин атасы. Адам укуктарын коргоочулар Ахметтин окуясын Египетте орун алган акыйкатсыз сот иштеринин бири дейт. Ал эми аскер күчтөрүнүн өкүлү Ахметтин соттолуп калышы процедуралык катаадан улам болду дейт. Бийликтер ысымы так эле ушундай болгон башка бирөөнү издеп жатышыптыр. Анысы болсо 16 жаштагы бала экен. 20 жылдан бери биринчи жолу ген газуу тармагы кескин солгундап, баалар түшүп, Австралиянын экономикасы кыйынчылыктарга туш болууда. Өкмөт болсо айыл чарба тармагы аркылуу өлкөнүн экономикасын куткарабыз деген пикирде. Бирок бул стратегиядан майнап чыгабы? Скотт Гросстун ар бир күнү этти устукандоо менен башталат. Бул анын өзү сүйүп тандаган жумушу. Ал мунай компаниясына которулганга чейин бул жерде 14 жыл иштеген. Мунайдын баасы көтөрүлгөндө анын айлыгы да 2 эсеге өскөн. Бирок жаңы жыл алдында мунай баасы түшүп, ал ишинен ажырап калган. Мен көбүрөөк акча тапкым келген. Мунай газ өндүрүш компаниясына келгенимде көп нерсе убада кылышкан. Бирок ал банкрот болуп, бул жака кайра келдим. Ишим бар экенине сүйүнүп жатам. Азиядагы орто табы байыган сайын Австралия менен болгон соода өнүктү. Австралиянын уй этин Кытайга экспорттоо рекордтук көрсөткүчкө жеткен. Бирок эт экспорту Австралия экономикасында көмүр менен темир өндүрүшүнөн түшкөн кирешенин 1/3 бөлүгүн гана түзөт. Өкмөттүн айтуусунда эт өндүрүү келечектин стратегиясы. Кийинки 10 жылдыкта Азиянын орто табы 3 миллиардка жетиши мүмкүн. Аны менен катар калктын саны жана шаарлар тез өнүгүп жатат. Ошондо билим, туризм жана саламаттыкка болгон талап күчөйт. Айыл чарба продукциясына болгон талаптар да күчөшүнө алып келет. Австралия өнүгүүсүн Азияга байланыштырып, көмүр, темир, эми болсо уй этин сатууда. Бирок Азия экономикасынын басаңдашы фермерлер үчүн жаман кабар болууда. Эми спорт. Чемпиондор Лигасында бүгүн Арсенал менен Барселона күч сынашат. Өткөн дем алыш күндөрү Англиянын кубагындагы беттешке чыкпай калган Озил, Рамзи жана Петр Чех кайрадан оюнга чыгат. Арсенал эми Европанын чемпиону. Акыркы 32 оюнда утулбай келген испаниялык Барселонаны жеңебиз деп турат. ФИФАнын президенттигине талапкерлердин бири, принц Али бин Аль-Хусейн, жума күнү боло турган шайлоону токтотууга өтүндү. Буга чейин Иорданиянын принци уюмдун шайлоо комиссиясынан добуш берүүчү жайлар ачык болушун суранган. Комиссия бул өтүнүчтү кабыл алган эмес. Принц Али 5 талапкерлердин бири. Эл аралык жеңил атлетика федерациясы допингке шектелген Кениянын атлетика боюнча жетекчисин иштен четтетти. Уюмдун айтымында Исак Мванги 6 айга тергөө учурунда иштен четтетилген. Мванги айыптарды четке кагып келет. Ошондой эле Кения 2 айдын ичинде допинг агенттигинин талаптарын аткарбаса, Олимп оюндарына катыша албай калат. Жаңылыктардын соңунда Тайванда гравитация мыйзамдарына каршы келген үй курулуп, миңдеген туристтер агылып келүүдө. Тайпей шаарындагы үйдө стол жана башка эмеректер бүт тескери жасалган. Гаражында унаа да бар экен. Бул жана башка жаңылыктарды биздин интернет сайтыбыздан таба аласыз. Дарегибиз bbc.kyrgyz.com. Сайтыбыздан жаңылыктарды окуп, радиобузду угуп аласыз. Сиздер менен мен Алмаз Чороев болдум. Саламатта калыңыздар.